Salam урматтуу достор, бүгүн сиздер менен мен экинчи каталогду обзорун менен бөлүшөйүн дедим. Экинчи каталог Фабриктин 2022 жылдыгы 17 январдан башталып 6 февралга чейин болотмокчу. Бул каталогдун эң акыркы разворотуна, эң акыркы бетинде бул жаңы келген биздин партнерлор үчүн бериле турган белектер тартылган. Бул каталогдун шарты боюнча ушул 17 январдан 6 февралга чейин адам катталып 1365 сомдун заказын каталог баасы менен кылып, анан 20% скидка менен кемитилгенден кийин 6 февралга чейин төлөсө, анда кийинки 7 февралда башталган 3-чү каталогдун заказы менен ушул 3 продукцияны, мына немецкий, Германиядан чыккан безфосфатный циалидовый порошок, пятновый водитель, и анан сонун салфетка, пятновый водитель белекке келмекчи жаңы новичоктор үчүн. Ал эми бул каталогдун ичинде эмне бар? Эң биринчи бетти эле ачканда бул каталог бизге өзүнүн жаңылыктары менен, анан жакшы немелер менен, акциялар менен белгиленди. Мына бизде 14 февраль бул сүйүү күнү деп айтылат. Бизде муну майрамдагандар бар, майрамдабагандар бар, но приятный сюрприз баарыбызга эле жагат да. Инкогнито деген ароматы, өкөнү бириктирип 1365 сом каталог баасы менен 60% скидка менен келип атат. Инкогнито ароматы башка ароматтардан айырмаланып, өзүнүн бир башка парфюм окшошпогон өзгөчө ноталары менен айырмаланат. Инкогнито бул бири бирин тартып турган эркектерге, мырзаларга жана айымдарга арналган бирөө кара, бирөө ак парфюм болуп эсептелинет. Андан кийинки бетте мына биздин эң жакшы көргөн тошо парфюмдар, бул акциялар менен наборлор болуп белгиленген. Бул мисалы 7-чи бетте бизде өзгөчө бир бонус бар. Бул бонус боюнча эгерде сиз каталог баасы менен 525 сомдун товарын алган болсоңуз, анда могул жердеги любой бир ароматты, бир штокту сиз 315 сом каталог баасы менен ала аласыз. Эгерде сиз 2 жолу 525-тен 1050 сомдун заказын кетирсеңиз, анда сиз 2 парфюм ушул беттен тандай аласыз. Бул парфюмдар негизги аябагандай жакшы парфюмдар, жанагы эле инкогнито, Дона Фелис, мужской Омо Фелис аябай жакшы парфюмдар. Просто граммасы 35-30 миллилитр болуп эсептелинет. Андан кийинки бизде жакшы жаңылыктардын бири мага жаккан, бул биздин парфюмдардын арасында 23 февралга эркектерге арналган, сонун мырзаларга арналган бизде триммер бар. Бул каталогдо чыгар менен түгөнөт складта, и жана сонун косметичка. Бул косметичканын качествосу аябагандай сонун экен. Анан жууса болот, эркектер үчүн өтө мындай ылайыктуу жана мындай удобный сонун косметичка экен. Ушул белекти алган ар бир мырза сөзсүз түрдө сүйүнөт деп ойлоймун. 23 февралга заранее даярдансаңыз болот. Андан кийинки бетте мына бул мен жакшы көргөн сүйүктүү шампундар. Бул шампундардын өзгөчөлүгү 400 миллилитр чоң. Андан сырткары бул для всей семьи, мына фиолетовый крышкасы менен 4 жаштан үйдө балдарда жууна берсе болот. Булардын граммы чоң. Андан кийин вообще эч кимге шампунь жакпаса ушул шампунь жагат экен. Себеп дегенде бул жана составында ланолин бар, аябагандай сонун орган жана баштын терисин калыбына келтирген сонун шампундар экен. Эгерде сиз Фабриктен шампунь тандай албай атсаңыз, ушул шампунду мен сизге рекомендация кыламын. Андан кийинки жаңылык бул биздин жаңы парфюм, айымдарга арналган. Негизги ноталары личи, магнолия, анан аягында озоновый аккорд менен жаңы парфюм чыккан. Французский парфюм Эмили Копермандан Авиатрис деген ошол сонун парфюм. Мага бүгүн пробниге келди, жыттап көрдүм, чыны менен аябагандай сонун жана кызыктуу экен. Экинчи жаңылык бул мырзаларга арналган, мырзаларга арналган сонун парфюм. Бул энергичный цитрусовый, анан жана древесный аккорд менен аябагандай сонун Глориус деген жанагы Олимптеги кудайларга сыяктуу күч бере турган, бул тоже французский парфюмер Ильяс Эрмен Нидис дегенден атайын эксклюзивно Фаберлик үчүн чыгарылган. Эгерде сиздин мырзаларыңыз мындай атыр тандаган, парфюм тандаган мырзалардан болсо, ушул парфюм сөз жагат деген ойдомун. Андан кийинки дагы айта турган нерсе, бул биздин жаңы чыккан Пик деген
Pakari Virşin деген серия. Бул пик деген серия Атай мырзаларга арналган. Эки форматтары, XL чоң форматтар. 380-400 мл сонун сериялар чыккан. Бул атайын эркектердин денеси жана чачы үчүн кабын көрүү үчүн чыгарылган чоң-чоң сонун-сонун жана шампуньдар, перхотька каршы гель душалар и баягы шампунун түрү менен ким кандай кааласа. И бул жерде акция бар, жакшы. Андан сырткары дагы бир бизде жаңылык. Бул айымдарга арналган жаңылык. Сонун помада. Сонун помада. И, конечно, бул глянцевый помада. Жана оозун куюлуп кеткенде болуп турат. Модный оттенктер менен аябагандай сонун. И бул жаңылык, жаңы чыккандыгына байланыштуу 60% скидка менен арзандатылган. Андан сырткары мен жакшы көргөн декоративный косметика ар бир айымда бетине уход кылышат. И жакшы сонун косметика жана бетке уход бул тоналкалар. И эң сонун пудра 419 сом эле келип жатат. Бул пудранын өзгөчөлүгү муну баягы суулап дагы сүрсө болот, кургакта сүрсө болот и ар кандай образ жаратса болот. 4 оттенки бар. Андан сырткары мына сонун акция болуп атат. Бул Италиядан чыккан туштар. Ар бир туш 259 сом каталог баасы менен скидка менен келет. Эгерде сиз каталогтон 525 сомдун товарын алган болсоңуз. Андан кийинки сонун нерсе, мен бул бетке көңүл бурдурайын деп атам. Мына бизде сонун азыр 8 март майрамдары, 23 февраль, 14 февраль майрамдары келип атат. И биздин профессиональный макияж кылганда сонун базалар керек болот. Анан мындай бул жанагы жакшы макияж кылган, кылгысы келген айымдар үчүн арналган сонун серия. Бул макияжда баягы көпкө чейин кармаган фиксаторлор бар жана базалар. Баягы знаменитый биздин океанум сериясына чоң скидка келип жатат. Эки товарды бириктирип 1365 сомго алса болот. Шашылыңыздар, сиздер билгендей бул океанум сериясы өтө сонун эффектилерди берет жана кургактагы башка да кожолорго туура келе берет. Болгону аябагандай сонун эффект берет. Омолаживает, жашартат анан кожону оңдойт. Дагы бир айта турган нерсе, бул beauty гаджеттер. Фаберлик компаниясы өзгөчө гаджеттер чыгарган. Булар жанагы ультразвук менен тазалаган салондогу баягы аппараттар. Ошол аппараттарды өзүңүздөр алып алып, бүдөн күндө колдонуп, салондогу да эффект алсаңыздар болот. Конечно, бул бизден сонун мүмкүнчүлүк 145-бетте. Мына ким өзүнүн денесин карап, баягы целлюлит болбосун, денем айрылбасын, денем жумшак болсун, денем сонун болсун, сулуу болсун деген айымдарга экини алсаң, бул сары басы иштей баштайт. Ошон үчүн бул жерден экиден алганды унутпаңыздар. Аябагандай сонун баа 69 сом любой кол крем. Ар бир 75 сом любой бут крем. Кол кремдер мага өтө жакты, себеп дегенде ар бирин өзүнүн функциональный обязанности бар экен. Бирөө барьерный, бирөө омолаживающий, бирөө восстанавливающий деп аябагандай сонун бөлүнөт экен. Конечно, бизге күндө керектүү зубный пасталар экиден алсаң арзан деп чыгып атат. Ушул зубный пасталар бизге эмнеси менен жагат? Бизге булар профессионалдуулугу менен жагат. Андан кийинки мына күнүмдүк бизге колдонгон нерсе бул самын. Мол самынга көңүл буруңуздар. 79 сомдон болуп атат. Бул Италиядан чыккан натуралдуу самын без никаких красителей. Анан баягы масло менен обогащённый, кадимки эрип кетпейт, сууга түшүп калса мыльницада турса анан аябагандай сонун очищение берет. Мындан кийин баягы кожа сонун болуп калат экен, урматтуу достор. Сөзсүз түрдө ушул самындан алыңыздар. Башка жерден деле самын алып атасыздар, но бул самын көпкө жеткизгени менен айырмаланат. Анан конечно биздин күндө колдонгон бияктан башка да зубный пастабыз бар, 85 сом болгону. Анан бизде жаңы чыккан эксперт деген сериясынын шампундары, булар өзгөчө, булар профессионалдуу уход, булар бөлүнөт.
эме менен баягы эмне кожа үчүн, кандай чачтар үчүн, мисалы химия алган чачтар үчүн восстановление, мисалы боелгон чачтар үчүн, баягы агартылган чачтар үчүн, түшүп аткан чачтар үчүн деп булар айбаганда бөлүнөт. Анан дагы мен силерге айтайын дегеним, бул биздин знаменитый эме шампунь Ботаника, тоже 400 мл чоң объем, азыркы учурда 149 сомдон келип атат, арзан для семьи. Андан кийин мына бизде Нечаев Family Club'тан сонун шоколадтар. Бул жана таттууну жакшы көргөн сахарниктерге да жакшы. Мунун составында сахар жок. Ар бир шоколад 135 гана сом, 60% скидка болуп атат. Өтө сонун шоколадтар. Мен силерге муну өзүм да жеп көргөн, балдарыма да аябай с удовольствием алып берем. Полезный шоколад болот. Ушу полезный шоколадтан алыңыздар. Андан кийинки биздин жаңылыктардын бири, бул баягы суставтар үчүн биздин жана бутубуз, колубуз суставтар ооруткан, ошолор үчүн атайын чарлаган травяной сбор чыкты. Эң жакшы жаңылык. Анан өзгөчө скидка, 50% скидка именно нужный пластырь детокско чыгып атат. Бул билесиздер тамандан соруп чыгат баягы токсиндерди организмдеги, именно баш ооруу, ич ооруу, же болбосо бети угри, же ушундай бир нерселерди баягы организмдеги иммунитетти укреплять этиш үчүн, токсиндерден, шлактардан айрылыш үчүн таманга чаптап кое турган пластырлар 629 сом болгону. Өтө керектүү продукция. Андан сырткары бизде баягы идиш жугуштардан бул Германиядан чыгат, биоразлагаемый, экини алсаңыз 165 сомдон ар бири. Анан конечно бизде хит бул жана ковер жугуч. Бул ковер жугуштун жакшы жери, мына кышында азыр биз коверди ишке алып чыгып жай албайбыз, ворстурду аябагындай сонун тазалайт, особенно жана дивандар, стульчиктердин үстүн баягы пенкасы менен жуйсуздар, сонун жыттыдай аябай кетирет, анан таптаза кылып тактарды кетирип тазалайт, даже жабышып калган жвачка деген сыяктуулардын баарын ворстон алып чыгат. Өтө сонун нерсе, ошондуктан азыр буга 50% скидка менен чыгып жатат. Ушундай жакшы нерселер бар. Эгерде сиздерге дагы кызык болсо, ушул видеонун астында жазылган WhatsApp'та телефонго кайрылсаңыздар, мен силерге толук маалымат беремин. Баарыңыздарга ийгилик каалайм.